Мен дагы толук колдойм кесиптешимди. Могул жер жөн эле шылтоо болуп атат деп атам да, талашка түшүпчү. Сиз айттыңыз го, убактылуу которобуз, авариялык акыбал. Ошо авариялык акыбал болгон жерде жер талаш болот да. Бул жердин сизге кереги жок. Эртең, мисалы үчүн, мэр чыгып туруп, мен ушул музейди оңдойм деп, бир инвестор таап алсам да, Минкультурадан жерди алып бергиле деп сурайбы? Бул кандай болуп калат? Жердин ээси сөзсүз ошол жердеги муниципалдык мэрия болуш керек. Ал бүт жерде ошондой. Мына айтып атпайбы, азыр өзүңөргө суранган жерди албайсыңар, бербей аткан жерди талашып жүрөсүңөр. Ушу 14 сотка жердин талашышынын эмне кереги бар? Азыр кай жака көчүрөйүн деп атасыз, Алтынбек мырза? Бир суроого жооп бериңизчи. Имаратты салып, ошол биздин баланста, министрликтин балансында болгондуктан, жери менен болбоюнча бул мыйзамсыз болуп калат да. Жок, сиз көчүрөм деп атпайсызбы? Кайра көчүрөм? Азыр убактылуу тарых музейин көчүрүү боюнча иштер жүрүп жатат. Биздин ошол имарат авариялык абалга келгендиктен. Ал эми Ошону кайерге көчүрөйүн деп атасыз? Чолпон Атада эле. Ошондо мэрден сурайсыз да жерди, туурабы? Жок, бул биздин балансыбызга караган. Анан ар бир министрлик 5 сотка, 20 сотка, 2 сотка деп мэриянын же болбосо ошол жердеги айыл өкмөттүн жерлерин талаша берет. Анда айыл өкмөт менен мэриялардын эмне кереги бар? Менде мындай сунуш бар, урматтуу коллегалар. Мен ушул комитеттин мүчөсү катары ушул сунушту менин сунушум деп дагы жазып койгулачы. Могу пунктты алып коюш керек бул жерде, 14 сотка боюнча. Себеп дегенде, мен дагы барып келгенмин, мен Максат мырза менен көргөнмүн өз көзүм менен ал жерди. Ошол жерде дагы ушундай сөздөр болгон: биздин баланска өтсө, кыйратабыз деп. Эми баланска өттү, өтпөдү, ал деле мамлекет да, ал биздин жер да, ал туурабы? Мэриянын балансындабы, Минкультуранын балансындабы, эмне айырмасы бар? Акчаң барбы, сарптай бер. Бул жерде башка мандем бар да. Эми билбей туруп бирөөнү күнөөлөгөн болбойт. Могу 14 сотка азыр алтын болуп кетет. Булар көчүрөбүз деп атпайбы, аварийный деп көчүрүп туруп, анан 14 сотканы кошуп алып кетели деп аткан ойлору дагы болушу мүмкүн. Кала берсин мэриянын балансында. Бул айтмакчы, мэрия сатам деген маселе жок, мэрия бирөөгө берем деген маселе жок. Андай маселе, мен деле ишенем, чыкпайт. Менин атыма сунуш кылып киргизип койгула, могу пунктты чыгарып коелу. Чоң рахмат.